саламатсызбы? Саламатчылык. Азаттыктан эмне боюнча кармалып атканыңызды кыскача айтып берип коесуз. Дүкөн боюнча айтып берсин. Саламатсызбы? Коюлган айып боюнча кандай дейсиз? Чынында мүлк мүспектисиз беле? Жок. Аны бардыгын угасыздар, жок. Макул эле. Иш козголгон да 7 декабрда. Мыйзамсыз байуу дегенчи, ошо незаконный обогащение. Ошо декларацияда жерки объектилер ошо тергөөнүн немеси боюнча ошо Жилалиевке караштуу деп, туугандарына караштуу деп. Эми ал Жилалиевде да айтып атат, ошо кагаздар, документтер бар. Ал алынган эмне кылып, бирок туугандары аркылуу алынган экен да. Эми тергөө тактайт. Ошон үчүн булар азыр камак алууну суранышты. Эми сот канататт дегенде. Канча жылына чейин? 2 айга суранышты, 2 айга деп кылышты.